Мындай укол кылышты үйрөнүп алдым. Жаман осон, оңой нерсе экен. 1,5 миң сомго алдым ушуну. Ассалому алейкум, достук чарбабызды мындай сонун шкафчик жасап, аптечка кылып койдук. Арашан эмне кымбат, эмне болуп атат өзү дегендерге бир сыйра мындай за кулисами иштерден көрсөтүп койгум келди. Эмне бар десеңиз, мындай толтура бир ОМПны, больницанын нерселерин алып келип койдук. Баардыгы иштейт, керек болот. 12:01де кой ооруп калат экен, башка болот экен, ветеринарлар телефондобойт, башка болот. Кимге мындай аптечка, башка жок болсо, ушундай жасап кылып коюшуңузду совет беребиз. Бул жерде баардык витаминдарды, уколдорду алып келип койдук. Мындай витаминдар содага чейин бар: чемерица, вазелин, балык май, альбен, чем спрей, сууга кошо тургандар. Мындай укол кылышты үйрөнүп алдым. Жаман осон, оңой нерсе экен. 1,5 миң сомго алдым ушуну. Ушундай сайып туруп, бир сонун ветеринар укабыз бар эле, сизге өзүм эле үйрөтүп коеюн, аке, а деп чакыряпсыз, башка кыляпсыз деди. Алла ыраазы болсун, чырайлуу кылып үйрөтүп койду. Астында керектүү нерселер баардыгына: мел, туз, мындай шприцтер, перчатка, бар жогун алып келип койду. Стерильный иш кыла турган мына соондарга чейин бар, метрга чейин, кайчы. Ысык жан экен, ар түрдүү иштер болот экен, ошого даярданып мындай нерселерди кылыш керек экен. Мына таразабыз, мага төрт кыл эм бар, төрт кыл эм. Кийин мындай сонун тележка алдым, зор нерсе экен. Алла ыраазы болсун, арзан кылып берди. Ушу достук чарбабызда ушундай жаңылыктар бар. Өзүбүз дагы доктур болуп кеттик. Алла ыраазы болсун, көңүл бургандар үчүн, поддержка кылып турасыңар, рахмат, Алла ыраазы болсун.